Азия Кубогу 2019. Жаңы жылдын башталышы менен кыргыз спортунда жаңы ийгиликтер, жетишкендиктер бир гана футбол көрөрмандарын эмес, бүтүндөй кыргыз журчулугун кубанычка бөлөдү. Анткени Кыргызстандын курама командасы Азия Кубогунда алгачкы ирет катышууда. Биринчи оюнда Кыргызстан Кытай менен болгон беттеште 1-2 эсебинде утулса, Түштүк Корея менен болгон оюн 1-0 эсебинде кореялыктардын ийгилиги менен жыйынтыкталган. А бирок үчүнчү оюнда Кыргызстан Филиппиндин курама командасын 3-1 эсебинде утуп, плей-офф баскычына чыга алды. Ошентип, бүгүн Кыргызстан курама командасы Азия Кубогундагы оюндун жарым чейрек финалында беттеш өткөрөт. Албетте, талаа ээлери болгон Бириккен Араб Эмираттары менен болгон оюн оңой болбостугу турган кеп. Жалпы кыргыз эли күтүп жаткан оюн тууралуу кыргыз курама командасынын башкы машыктыруучусу Александр Крестинин оюн алдындагы пресс-конференцияда төмөндөгүлөргө токтолгон. Кыргыз жана Бириккен Араб Эмираты курама командаларын плей-офф баскычына чыгышы менен куттуктайм. Эми катага чейинки кызыктуу жана жоопкерчиликтүү беттештер башталды. Дагы бир жолу кайталап кетейин, биз бул жерде ушундай жогорку оюндарды өткөрүү үчүн жүрөбүз. Бизди кызыктуу оюн күтүп жатат. Атаандаштарыбызды таң калтырабыз. Албетте, алдыдагы оюнда кыргыз футболчуларын абдан чоң жоопкерчилик күтүп турат. Кытай менен болгон алгачкы беттеште биринчи голду Ахлидин Исраилов жаратса, Филиппин менен болгон оюнда Виталий Люкс Катары менен 3 гол киргизип, хэтрик жасай алды. Кыргыз курамасы мына ушундай темпте оюн алып барса, жалпы кыргызстандыктарды кубантарында шек жок. Дүйнөнүн ири футбол оюндарына калыстык кылган FIFA'нын калысы Бахадыр Кочкаров бүгүнкү оюн тууралуу буларга токтолду. Эми арабтар үйдө ойнойт, бүгүн стадион полный болот. Калагерский биздин балдар духуй озун жокотпой ойносо Филиппинде ойногондой эч кандай проблема болбойт. Биякта психологиям керек да, ошол Филиппин менен Корея менен ойногондой ойнош керек да. Напам пропал и коркпой ойнош керек, коркуш керек эмес. Мен ойлойм, биздин балдар духу нормальный уже өргөнүп калды. Эми почти бир айдан бери ошол жакта жүрүшөт. Все, башка эчтекенин кереги жок. Физически нормальный, климатка өргөндү, ойнош керек, и все күчүнүн баарын бериш керек. Ошондон эле Кудайым кубат берсе 2-1 жетет экен деп ойлоган ойдомун. Бириккен Араб Эмираттарында өтүп жаткан бүйүр кызыткан оюндар учурда коомчулуктун көңүл чордонунда. Футболдук беттеш тууралуу шаар тургундарынын оюн билүү үчүн сурамжылоо жүргүздүк. Минимальныйбы, средныйбы, ушу жакшы результат керек чыксак, эми укмушта биз, например, кытайлар баардыгы чочуп кетти, бул кыргыз деген каяктан чыга калды депчи. Биз ушундайбыз да биз кичине эле алакандай мамлекетибиз дүркүрөп өсө берет. Кыргыздын желегин желбиретип, ар дайым жеңиштерге жетишсин. Кудай каалап утабыз. Кече дагы жакшы эме болду, жакшы эме утуп алды. Кечеги Филиппин оюнунда жакшы жыйынтык чыгарды, бүгүн кеңиштиги эми жаңы жыйынтыктар чыгарат. Ийгилик оюнчуларыбызга. Ушунча адам ишенгенде утуш керек да. Оюн Бишкек убактысы боюнча бүгүн саат 23:00 башталат. Ошондой эле коңшу Өзбекстандын курама командасы да бүгүн Австралия курамасы менен оюн өткөрөт. Дал ушул эки оюндун жеңүүчүлөрү чейрек финалда беттешет. Андыктан биздин ак шумкарларга ийгилик каалап колдоп туралы. Бекназар Абдыкасымов, Жусупбек Кошмат уулу, Ош Прим жаңылыктары.